Ырчынын 23 октябрда Борбордогу кинотеатрлардын биринде «Сенин жанымда» аттуу жаңы чыгармасынын клибинин бет ачарын жасады. Презентацияга Ырчынын сахналаш достору, Эрден жана клиптин үстүнөн иштегендер, ошондой эле Ырчынын студенттери келди. Очень рада всех вас видеть на презентации нашего труда, нашего клипа, который мы снимали всей командой. Команда была большая. Ну, для начала хотелось бы показать этот клип дважды, чтобы один раз некоторые той выбрал, а кто улыб. Ырдын обону жана аранжировкасы Азамат Такырбашевтики болсо, сөзүн Акылбек Азат уулу жазган. Нана дал ошол ырдын авторлорун жана клипте эмгек жараткан инсандарды эл алдына чакырып тааныштырды. Сенин жаныңда видеоклиби келген конокторго 2 рет көрсөтүлдү. Андан соң коноктор Нана айымга гүл сунуп, жаңы эмгеги менен куттукташты. Бетачарга келген Ырчы Ооманын видеоклип тууралуу пикирин уктук. Бүгүнкү күнү клипке ырдын маанисине, аранжировкага, обонго, сөзүнө маани берген ырчылар аз деп ойлойм. Бүгүнкү күнү Нана айымдын клипи бүт жагынан, обон жагынан, аранжировка жагынан, клипмейкерлердин иштегени жагынан аябай бийик деңгээлде болду деп. Анан эң өзгөчөлүгү бул баягы Кыргызстанда көнүп калганбыз да, бир баянды чагылдырып башынан баштап таанышып, анан кийин жолугуп, анан үзүлүп айрылып, андай эмес. Бул бир гана мындай позитивдүү экен да, бир гана сүйүүнү даңазалап, бир гана мындай жакшылыкка чакырып, мындай жакшы маанай тартуулай турган сонун клип болуп тур. Жакшы, сизди бул жактан көрүп атканыбызга кубанычтабыз. Эмне менен алектенип жүрөсүз? Биз азыр ушу чыгармачылыктан кичине алыстап кеткенге байланыштуу, Кудайым буюрса быйыл деп үмүт кылып туралы, бирок эмки жылкыга иншаллах биз дагы жаңы клиптер менен, жаңырлар менен кайра чыгармачылыкка кадам шилтебиз. Андан соң клипте Нана айымдын сүйүктүүсүнүн ролун жараткан жигитке микрофон сундук. Бул клипке кандайча тартылып калдыңыз? Бул клипке негизи Нана болуп биз көптөн бери таанышпыз, анан көп чыгармачылыкта да иштеп жүргөнбүз. Вот ошол чыгармачылык аркылуу эле баягы эле чакырып калып эле кастингден өтүп эле тартылып калдык да. Сакалды өстүргөнсүзбү же жармаштыргансызбы? Сакалым өзүмдүкү. Албетте сакалымды өстүргөнүмө бир 2 ай, 3 ай болуп калган ошол мезгилде. И хотел попробовать просто посмотреть со стороны, как это будет выглядеть. И вот ошол себептен сакал менен тартып калдык. Ал эми Нана айым бул видеоклипти тартуу үчүн 1 айга чукулуу убакыт кеткенин, ал үчүн адаттан тыш кадрларды тартканга аракет кылышканын айтты. Нана айым, сизди клиптин презентациясы менен куттуктайбыз. Бул клипти тартуу үчүн канча убакыт эмгек кылдыңыз? Бизге көп эле убакыт эмгек кылдык, бир чети бир айдай тарттык десем болот. Өзүңөр байкагандай эле ар бир клип 3-4 локацияда тартылса, бул жерде 15 локацияда тартканбыз. Дагы көп кадрлар кирбей калды, себеби 3 мүнөттүн ичинде биз баарын көрсөтө алган жокпуз. Бирок эң жакшы кадрларды алып, силерди таң калдыралы дегенбиз. Көптөгөн мындай кооз жерлерди тартканга аракет кылдык жана башкача өзгөчө кылып. Мен ойлойм, ушул максатыбызга жеттик деп ойлойм. Экстрим аябай көп экен. Сизге эң кыйыны эмне болду? Мотоциклге учкашуубу, аскадан секирүүбү же вертолетте учуубу? Үчөө тең бирдей эле. Үчөө тең экстремалдуу болуп атат, себеби мен муга чейин мындай нерселерди кылган эмесмин. Бийиктиктен корком. Ошон үчүн самолетко да вертолетко туруш же секириш бул аябай оордукту жаратты. Мотоциклден деле бул чынын айтсам, бирок жакшы нерселер кабыл болду десем болот. Эмоцияга билдирип кеттик да ошол. Дагы бир кызыктырган суроо, сары мустангды каяктан таап алдыңыздар? Бул Бишкек боюнча, Кыргызстан боюнча бир эле машина бар. Байкасаңар, бул клипте эч ким кылбаган нерселердин баарын киргизгенге аракет кылдык. Бир эле киши да бар экен. Ошол бир эле кишиден сурап алсак, бизге макулдугун берип, анан ошол тартып калдык да. Убакыттын аздыгына байланыштуу көп кадрлар кирбей калды да. Машина менен жүргөнүбүз, айдаганыбыз, ошолордун баарын киргизген жокпуз. Мындан да клиптин кесиндилерин башка дагы 3 клип тартса болот
тургандай съемкаларды алып калды. Тартуу иштери дайыма кызыктуу окуялар менен коштолот экенин баарыбыз эле билебиз. Бир момент эстеп бербейсизби эң күлкүлүү, эң кызыктуусунан? Эң кызыктуусу биз бассейнге түрткөн жагы кызыктуу болду, себеби бул түнкү 3-4 тарттык. Анан бир эле дубль менен тартыш керек болгон, анткени бир эле түртүш керек. Ошол жагы аябай, биз көпкө чейин чочуганды, мисалы, жүргөмүштү көргөндө чочуганды аябай кечке тарттык. Аягында муздак сууга бакышты түрткөнгө душар болуп калды, себеби биз 3 саат репетиция кылып атып, бир эле дубль тартыш үчүн ошондой убакыт болуп калды бизде. Эң кызыктуусу мен сууга мени да кошо тарта кетейин десе, жок, аны биринчи түртүп салган десе ошол болду. Клиптин бета чарына келген коноктор ырчы менен сүрөткө түшүп, дам сызып кайтты.